temperaturası 39 40'a жакындап калганда бек алып келдик да. Мындан 4 күн мурун Адина айымдын 1 жаштагы баласы кусуп ичи өтүп тап чыккан. Мындан улам алар облустук оорукананын жугуштуу оорулар бөлүмүнө жаткырылган. Ысык өткөн алды окшойт. Ошол күнү эмнеге центрге чыкканбыз да, креска менен өткөнбүз да. Ошонун эртеси эле уже кусуп баштады, температура чыгып. 10 жолу, 12 жолу өтүп атты да, сутка, бир суткасына. Жайдын аптаптуу күндөрүндө күч алган жугуштуу оорулар жаш балдар эле эмес, чоң кишилер арасында да катталууда. Буайша апа да ооруп, алгач үй шартында дарыланып, абалы жакшырбай ооруканага келген. Жүдө ооруп халда келдим. Рахмат шулардын барыга эм. Мына бүгүн түзүлүп ал өйдө туруп калдым. Кустум. Кусканым şu әбиттен бери калып отурат. Он тыным таям жок кусуп аттым эле. Адистер ич өткөк оорусуна көпчүлүк маани бербеген менен анын кесепети кооптуу деп белгилешет. Мадина айымдында 8 айлык кызынын ичи өтүп 4 айдан бери дарыланууда. Ошко чейин жөнөттү да. Оштор эгидрон мен синип берет, жакшы болот, кайтып катылмайт. Арасыда рингер алдык 3 күн. Андан жакшы болбойт да. Салмак кошпойт, бою да өскөндүк да. Ошол 4 айлыктагы бой менен агырып жүрөт да. Жугуштуу оорулардын алдын алууда тазалыкты сактоо өзгөчө маанилүү дейт дарыгерлер. Ириш табакты мына окшогон нерселерди жоюп кармаш керек. Такамынын закрети. Анан жазда колду эки эсе көп жууш керек. Ич өткөктүн козгогоч микробторунун эң жакшы мезгили 37 градуста тез көбөйөт. Адамдын өзү ички температурасы жана внутренний температурасы 37 градус болот. Агар ошол немеде суу менен бир тамак менен же колдун немеси менен бир кирип калгыдай болсо ич өткөктүн неме козгогуч оорулардын теш көбөйүп кетет. Болезнь грязных рук деп коет да, ич өткөктүчү. Колду обязательно самын менен жуу, мөмө жемиштерди жегенде тазалап промывать этиш керек да, жөн эле сууга салып койгону менен андагы инфекциялар түшпөй калышы мүмкүн да. Биз аны жеп алып, ал биздин ич өткөктү пайда кылышы мүмкүн. Анан азыр эми сезон болуп атат, өрүк сезон, элдер өрүк менен болтаз, ысык аба ырайы, ысык аба ырайда калган тамак аштар бат бузулуп, ал жакта кишечный инфекциялар бат көбөйүшүп, мындай сезон кишечный инфекция деп көбөйүп калганы ошондон. Азыркы учурда көбөйгөн менен жалпы жылдык статистикада ич өткөк менен ооруган балдардын саны жылдагыдан аз. Ага себеп 2020 жылдан тарта жаңы төрөлгөн балдарга ич өткөккө каршы эмдөө берилип жатат дейт дарыгерлер. Айжамал Абдыкарова, Бекжан Нишанбай уулу, Салам Медиа, Баткен.